Бул эмне деген шумдук? Калыбек кенет болгула. Кандай, жакшы болду? Нормально, окшошту. Түшүнсөң, видео жакшы келет да. Майли. Бул эмне деген шумдук? Калыбек кенет болгула. Бул эмне деген шумдук? Калыбек кенет болгула. Видеонун аягына ушинтип коюп коем. Жакшы келет кийин. Сен сүйлөшүң керек бир азыр. Бул эмне деген шумдук? Калыбек кенет болгула. Көл эле атам, көлгө баргандан кийин пристаньдан секирип секирип өлө эле түшпөсөм, мына жан буюрса жеткенде аз калды. Азырчы көлгө страшно секирбесем болбой калды. Братан, түшпөйсүзбү көлгө? Азыр бир аздан кийин түшөм го, кичине күн ысысын. Эй, жан. Ау. Жолду катар какшап келдиң го, көлгө түшөм, сууга түшөм деп. Эмне түшпөй койдуң? Жан, эми погода анча эмес болуп калдык го, тем более биз местныйбыз еще. Ушу могу Олимп дегенчи круглый год иштейт экен, ушул жака келип круглый год түшөбүз го дейм. Кеттик шаарга. Ассалам алейкум. Алейкум салам. Эмне эле вачала вала очула вала деп атасың? Кыргызстанга келгем. Кайра кеткен, эки биткен, мамлекетиме кеткенге акча калбай калды. Бүт нерсе кымбат Кыргызстанда. Я салам, я салам, я. Я салам, я салам эле дей бербей, брат. Сага сонун шанс бар. Ошко барасың, Ошту билесиңби? Ош. Ошко барсаң, Жорго такси сонун акция кылып атат. Жорго такси? Акция. Да. Жорго таксиге звонок кылып, таксиге көп отурсаң, 31 августта Египетке 2 адамга путевка берет. Египет 2 адам. Бесплатно барып каласың Египетиңе. Money no. No money. О, Жорго. Жорго. Жорго, yes? Да. Аз жазып коем ылдыйга. Көп звонок кыл, барып каласың. Ача бала дей бер. Окей. Давай, я анан чалам, хорошо. Бул эмне? Бул саат. Саат менен сүйлөшөбү? Ооба, прикинь, телефон кошуп коесуң, ичинен смс жазып сүйлөшүп, даже фонарик бардыгы бар. Сен да ала албайсыңбы ушундай? Чай кымбат да. Ой, кымбат эмес. Кей жарсан магазинде муну 2000 сомго аласың, еще бесплатно мындай наушник кошуп берет. Прикинь? Муну бекер кошуп береби? Ооба. Койчу. Ооба. Басам да алалы. Аласың? Бас болом. Саламатсызбы? Жанагы акция силерде болуп атабы, саат алсаң наушник бекер берген. Ооба. Анда мага 20 берип коюңузчу. Наушник алгыла. Эй, жан, эмне кылып атасың сен? Эй, сен өлө сонун бизнес идея айтпадыңбы, жан? Эмне бизнес? Тияктан акция менен сатып алып туруп, бияка келип бөлүп, муну өзүнчө, муну өзүнчө сатсам нормально бутка туруп кетчү деп болот атпайбы? Ойчу, сонун го, э? Эй, бар. Да, эмне деген акциялар болот, сурап келсең да, бутка турабыз, эй. Чынбы?